тактап берип турган эле. Аскер кызматкери Алишер Бекпоев көп жылдан бери турак жай алууну максат кылып келатат. Ипотекалык компания аркылуу эми 25 жылга чейин бөлүп төлөй турган насыя берилерин угуп кубанууда. Бул программага списогубуз түшүптүр, жакшы буйруса алабыз. 4%ке түшкөнү дагы биз үчүн жакшы болот, анткени түштөк пайызы азыраак болот, еще и жана 23% 23 жылга узартканы да бизге төлөө шарты ошого бөлүп төлөө ыңгайлуу болот атта. Мамлекет башчысы 25 жылга чейин ипотекалык насыя берүүнү шарттаган мыйзамга кол койгонун президенттин администрациясы кабарлады. Жаңы эреже эми улгайган адамдардын да мамлекеттин каржылоосу аркылуу турак жай алуусуна шарт түзөт. 50 жаштан ашкан жарандарга бөгөт коюлуп калганда ошо норма менен анан муну чечиш үчүн биз ушу жанагы биздин программага ылайыктуу биздин программада каралган 25 жылга чейин деп и ошо норманы киргиздик жаңы законго. Ошон үчүн ошо биздин жана 50 ашкан жарандар азыр мүмкүнчүлүк алып атат биздин мамлекеттик ипотекалык программага баягы катышканга. Бизде 2 продукт бар. Льготная ипотека, ал деген 4% жылдык 4% менен берилет 25 жылга чейин. Ал бюджеттик сферада иштеген жарандарга каралган. Анан доступная ипотека, ал деген 8% жылдык 8% пайыз менен берилет, ал дагы 25 жылга чейин. Бөлүп төлөгөндө биздин жарандарга мүмкүнчүлүк берилип атат. Ежемесячный баягы бир айда төлөгөн төлөмү азыраак болот да, ал баягы зарплаталары бюджеттик сферада иштегендердики баягы аз эле да, зарплаталар анча чоң эмес, ошолорго жакшы мүмкүнчүлүк болуп атат да. 2016 жылдан бери 5 жыл ичинде мамлекеттик ипотекалык компания 5400 ашуун насыя берди. Алдыдагы 5 жыл ичинде дагы 16000 жаранды каржылоо максат кылынууда. Азырынча кайрылган 22000 адамдын 8000 колдоо тапкан. Калыгул Асанбаев, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.